Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, сатууда туугандар. Ушул жерде кашка кара байыр тай бар, туугандар. 1 жаш тай экен, таза кара байыр тай экен. Буту, ден соолугу, ичип жеши баардыгы жакшы экен, туугандар. Срочный баа дейт, азыр баазын жеңил коебуз. Бою, туугандар, 1,43 сантиметр. Бир алдыңкы, бир аркаңкы буту ак. Кашказы дагы мындай жакшынакай экен кашказы, туугандар. Көкүрөк, бут баардыгы таза. Тайдын хозяининен дагы бир маалымат алып коелу. Айтып коюңчу өзүңүз. Бул Бекзат тай Чаткалдан келген. Түбү Чаткалдыкы. Түбү Чаткалдыкы, гарантия. Могу биздин тоолуу Чаткал, э? Алап району, Чаткалга карашты. Чаткалдан жүрүп келген экен. Чаткалда жүрүп келген экен, э? Акчаны атайын эле жеңил койдум. 65 000 кеми бар. 65 000? Кеми болот. Мына, туугандар. Бою 1,43. Тайдын айпы болгону арык. Арыгыраак, э? Буттарынан пушок куюп койгон экен да. Арка кичинекей, алдыңкы буттун арка жагын айтып атасызбы? Жемге үйрөнгөнүнө 3 күн болду. Жемге үйрөнгөнүнө 3 күн болдубу? 65 000 экен, туугандар. Бою 1,43 дейт. Мынакей. Жакшы. Жеңил баабы, туугандар, же кымбатпы да? Бааларын уктуңар, туугандар, маалыматын мына алып бердик. Тайды болушунча көрсөттүк. Ден соолугуна жооппу өбүшкө? Жок, жеп ичине, колу, бутуна, ден соолугу жакшы. 65 000 доллар канча болуп калат? 65 000. Туугандар, долларга 750 доллар болуп калат экен, сомго 65 000. Мына, маалымат ушундай болду. Номерлерди жазып калтырабыз, номерлерге байланышка чыгабыз, туугандар.